Согласияң менен келип. Жок. Келди бирөө сен. Жок, өзүң согласияң менен ойнодуңбу, кел. Мен азыр түз эфирдемин. Жок, өчүрө албайм. Өчүрө албайм, өчүрө албайм. Жок, өчүрө албайм. Өчүрө албайм, өчүрө албайм. Мына жерде силер охрана, кимди охранять этесиңер силер? Ошондо кимди корuyсуң? Жок, азыр, Мен ичкери. Ого. Жок, бере албайм. Бере албайм азыр. Бермейм, мен колдор айрылды. Беттери соору экен. Азыр бир мүнөт, бир мүнөт. Бир суроого кыскача эле жооп берип койсоңуз. Жооп берип койсоң, биз ошол ичкериде көрбөй. Кол кайрылды, чындыгында бир эки тепки жедим, анан мынау колдор сыйрылыптыр, ошол эле. А сизди кадимкидей тепкилер, ден соолукка кандай зыян бар? Олуттуу зыян жок эми, бирок чындыгында. Коспа. Мен ошол ички иштер башкармалыгынын. Бизге дагы айтып кое берсеңиз. Мен ол сөздү айтайын да, кайталабайм дагы. Мен мындай жерде азыр мени келип, может, органы келип кысым кылат. Мен уже жашым өтүп калган киши. Мен 63кө чыктым. Хоть мени атып берсин, ушул окшогон арам жерлерди жапсын Кыргызстанда. Биздин келечегибиз мындай боло турган болсо, биздин жаштарыбыз мына бооконодон бою чыга элек бала бир күндө 350 000 сом акчаны уттуруп берди деген сөз, бул жомок. Өзүбүз маңга таппай отурсак, бирөөнүн ордерин алып алдык. Эми келип алып кылган иши, келип алып бизге арыз жазган учурда да текшерилбейт ал. Мен 100% гарантия берем. Мен керек болсо, мен муну бул жерден арызданбайм. Мен пока мен өзүмдүн акчамды өндүрмөй сайын, мен карап турам, бир жумабы, 2 жумабы күтөмүн. Болсо болду, болбосо анан мен жогору жака кайрылам. Ушу мен айтат. Ишенбейсизби сиз? Мен ишенбейм милицияга. А сиздин балаңыз беле ал, ким эле? Мен ал баламды кандай тарбия кылбаганын билбеймин. Мен балам иштеп атыптыр, мен балам жүрөт экен деп жүрө берипмин. Көрсө, үч комнат үйдү уттуруптур, машиналарды уттуруптур, баардыгы жып-жыңалачып калыптыр. Эми бирөөдөн алган портерди дагы уттуруп бериптир. Кечээ сатып, базарга, базарда алып чыгып сатып, канчага саткан эле. Казинонун ээсилери менен сүйлөштүңүз да, эмне деп атат? Чындап эле уттурду, биз аны кайтарбайбыз деп атабы? Жок, мен булар бизди киргизбейт атат. Бизди охрана күчтүү экен, киргизбейт экен. Биз эми чалбыз, биз алыбыз эч нерсеге жетпейт. Киргизе албайган, кирбедик мына. Силер менен такыр сүйлөшкөн жок, э? Сүйлөшкөн, даже сүйлөшкүсү келбейт. А милицияга азыр арыз жаздыңызбы? Мен арыз Бул жака келди. Жазбайсызбы? Жазбайм арыз. Мен жазбайм. Мен булар менен өздөрүнчө бир сүйлөшөйүн, анан кийин болбой турган болсо, арыз жазып туруп, анан кийин көрөм. Мен андай иштердин башынан өткөм. Себеби өзүм эки үч жолу арыз жазганмын, бири дагы каралган эмес. Ичкериде калып кеткен мен. Ичкериде калып кеткенде кол телефонун колун кайрып, Алып коюшкан. телефонун алып, ичинде видеолордун баардыгын өчүрүп, биз ошол аныктоо үчүн эле эмне максатта келдиңер деди. Биз аныктоо үчүн эле келдик. Эгер мыйзамсыз болуп, эгер мыйзамдуу иштеп аткан болсо, биз мыйзамдуу экен деп чагылдырабыз. Мыйзам иштеп аткан болсо, мыйзамдуу деп, эме мыйзамсыз экен деп чагылдырабыз деп калсак, мен ошол ичкериде колумду кайрып, А мен баятан бери ойлоп атпаймынбы, сен качып кеттиби? Жок, телефонумду алып, анан ичиндеги видеолордун баарын өчүрүп салышты. Жанагы башында киргендеги видеолордун баары уже сакталган жок менде. Баарын тартып алып калышты. Бул жер каер экен? Эми бул жер ошол арызданып келген, бизге ошол арызданып барган адамдын айтуусу боюнча, ал адам казино деп айтты. Бирок эми казино эмеспи, кандай кызмат көрсөтөт, эмне иштейт, бирок аны мисалы укук коргоо органдарында алар такталуу, аны барып мисалы биз ушул эки тарабын тең чагылдырып билет болчубуз. Мисалы акыйкаттуу, адилеттүү эле чагылдырып берет болчубуз. Эмне максатта иштеп атат, кандай максатта иштеп атат, ошонусун чагылдырып берет болчубуз, бирок тилекке каршы андай кырдаал бизге эме кылган жок, мүмкүнчүлүк түзүлгөн жок. Азыр келсең, ушул ким кароочулар эме кылды, мындай кол салып, тоскоол жаратты? Эми Түн медиадан да. Тоскоолдук жаратып, өтө эле кол салып мондай кылган жок, болгону ошо колуну кайрды. Анан аял кишилер асылды, эми аял кишиге мен асылган жокмун. Анан просто эле колуму кайрыды, телефонумду алды, кол телефонумду алды да, ичинде видеолордун баарын өчүрүп салды. Видеокамераңар бар беле? Видеокамера тилекке Сыртта каршы калтырган алып болчубуз. келген жокпуз. Биз баштап ичин текшерип алалы деп кирген болчубуз. Биз просто эле кандай максатта иштейт, эмне болуп иштейт, ошону билүү үчүн эле ушул Азаттыктын Оштогу кабарчысы Идрис Исаков менен ушул жака чогуу келгенбиз. Администрация оставляет право выбора клиента. Сиз чалгандан өчүрдүңүз. Азыр администрация. Бир баштык өчүргөндөн кийин. Ала берсе атат да. Жүргүлө, башла. Бурмалай албайбыз биз, андай болбойт бизде. Бар жокто чындык бар. Туура, ишенбесеңер, өзүңөр да барып туруп күбө болсоңор болот. Мындай жок, бизден чектенбегиле. Азыр бизди ичкери киргенге уруксат бербейсиз. Биздин жетекчи тараптан, биздин жетекчибиз андай жол бербейт эч кимге. Дипломат бар. Андай шалактылык жол бербейт, халаттык кылбайбыз биз. Биз өз милдетибизди так аткарабыз. Анан азыр биз ичкери киргенге чындап эле Жок, азыр- ачылганбы, жокпу, биз аны көрбөйлүбүз. Биз менен мындай тергөөнү кошо Жок, мына тергөө топтун бүгүн башчысы менмин, бүгүнкү тергөө топ. Бул жакта тергөөчү бар, основной бул тергөөчүнүн көрсөтмөсү менен башталат. Тергөөчү уруксат берсе кирип, тергөөчүнүн бүт айткан жолунан чыкпашыбыз керек да. Журналистте акысы жок болчу. Бизге тергөөчү айтты эле, 1 мүнөттөн сен 1 мүнөт өттү. Жүктөө иштерин жүргүзө бербейсиздерби? Эмне тоскоолдук болуп атат? Анан болушу мүмкүн деген шек. Азыр бул жака чыга турасыздарбы? Азыр биз бул жака, биз только кирүү токтом менен эле киребиз да бизчи. Азыр чыгып турасыздар, баардык ошого кирип, мыналарды алып чыгабыз. Туруп турасыздар могул жакта азыр, а? Мен могул жактан кагаз иштерин даярдап алайын. Негизи өзү ушундай учурда баягы сиздерде эми укук коргоо кызматкерлери текшергенге акыңыздар барбы, чрезвычайный ситуациядан? Ошол укугуңар боюнча эле. Өзүңүздөрдүн укугуңуздарды. Кандай укугуңар Анан буга бар? чейин Кандай нерселер Мисалы үчүн, текшерген? эгер азыр арыз түшүп, ушундай казино иштеп атат деген. Арыздын негизинде текшеребиз, ооба. Арыздын негизинде текшергенге биздин мыйзамда бар, ооба. Деген. Бар. Мыйзамда жазылган, казинолор жабылсын деген бар. Мыйзамда. Арыздын негизинде биз текшерип жабабыз. Бирок эми азыр Буну эми бул эми действительно бул казино, казино эмес экен, бул экспертиза дайындайбыз да биз агачы. Эгерде действительно казино болсо, жабылат болчу. Ошо тергөө амалда жүргөндөн кийин биз Эми силерге сиздер жообун дагы бир беребиз. айып пулдар төгүлгөнгө кандай каралабы мыйзам негизинде? Айып пулдары? Айып пул төгүлөбү, эмне кылат? Эми айып пулун эми ал жагын эми салык полициясынан текшертебиз ал жагынчы. Эми айып пул төлөө боюнча. Аны тергөө амалдары жүргөндө, анын негизинде силерге жыйынтыгын, жообун беребиздер, э. Сиздер өзүңүз тааныштырып коесузбу, кимсиз? Эми ошол Ошо жүргүзсөкчү, балким бул жерде текшерип көрөбүз. Жүргүзүп атабыз. Ойноо деген сыяктуу бир. Болушу мүмкүн, казинону ойноткон, уюштурган. Казино оюну кандай болорун билбейм, көбүрөөк ошон үчүн Офисинде тергөөчү өзү жаңы окшойт. Болдуңуздарбы? Азыр. Жок, эми азыр алып кетти, биз алга, биз бул боюнча тапшырыш кое элекпиз. Жок, биз бул жака келгенде жок, кыскача да сурап алдык, алдык, алып кеттик. Эми ал жактан эми өздөрүнүн көрсөтмөсүн беришет да. Азыр көрсөтмө берип экен ал жакта, э? Берсе керек, эми азыр биз пока бара элекпиз го. Могул жактан кичине бошотуп турасыңар, мына бирөөнүн частный помещениясы, анан кийин, урматтуу журналисттер, силерден суранчы. Анан кийин эртеге Мыйзам бузулганда силер ошондо деле бастырып кире албайт экенсиздер. Жок, бастырып киребиз, эми случайлар бар, атайын өзүнүн бизге өзү тиешелүү, кандай убактарда кире турган өзүгө тиешелүү. Ошого жеткиргенде гана киресиңер. Пока эч нерсе кыла албайсыздар. Азыр тергөөчү кирип атат, тергөөчү менен. Алып кетпейлиби, ушул жерге чейин деп атпайбы.